sizler bizge düşündürüp verinizdir. Kanda cengillikleri bulun. Dep buna bugün biz bir kaçı kategoriyadaki жетекчилери келип туруп, мына Бишкектен келген мамлекеттик органдардын өкүлдөрүнө суроо бергибиз келип турат. Баткен шаарында облуска берилген өзгөчө макам жана аны аткаруу жолдору тууралуу көчмө жыйын өттү. Жыйынга бир катар министрликтердин өкүлдөрү катышып, өзгөчө макам күчүнө киргенден кийин элдин жашоосу кантип өзгөрөт? Ал үчүн тиешелүү мыйзам актыларына өзгөртүүлөр киргизилип, кандай аракеттер болуп жатат деген суроолор айтылып, ар бир министрликтин өкүлү тейлеген тармагы боюнча жооп берди. Мына биз айтып жатабыз, мыйзам чыкты, жарыктар чыкты. Бул жердеги ички нормативдик документтер келип түшүп жатат. Мурунку күндө мен сурадым, мисалы салык кызматынын жетекчисине, сиз бүгүнкү күндө кандай бизге жеңилдик болуп жатат? Ал киши дагы түшүнбөй жатат. Качан биз баштайбыз? Качан биз жеңилдиктерди баштайбыз? Бизге мындай түшүнүксүз болуп жатат. Misal için hazır aytaylı. Kim başçı dese hazır. Hiç kim aytalmaydı. Oğul bir işkana. Jetekçisi yok. İki jetekçisi. Yok. Uğuturumuz. Birisi infakomun başçısı. İkincisi canağı pasport üstolun başçısı. Yok. Kim cevap veriyor tuşu? İmaratta işkana. Al emi bul Batken şaharında kalktı teyli o borboru. Köçmö jıyındın alkağında elde tüşöltkön borborgo obulus başçısı cana sanariptik önüktürü ministrinin orun basarı gelip Борбордун калкты тейлөөдөгү айрым мүчүлүштүктөрү менен таанышты. Баткен район сай айылынан келдим. Биз эме Соган клаудан келебиз да. Чеде Соган клау менен. Эрте менен маршрутка саат 10'da келет. Саат 3'te кайтат. Э азыр метрик алыш үчүн келдим. Эрте менен келип азыр Шумалга чейин очурт деп айтам. Баткен шаарындагы калкты тейлөө борбору 2019 жылы ачылып, Облус аймагында элге паспорт жана башка күбөлөндүргөн документтерди алуу кызматын көрсөтөт. Мында кайрылган элдин саны көп болгондуктан бир катар түйшүктүү маселелер жаралган. Бул жерде бир эле ишканада эки орган иштеп калып жатат да. Мисалы үчүн бирөөсү бул инфоком, экинчиси паспортун столдун кызматкерлери. Бул жерде эмнени айткым келет? Эки жумуш болуп атат, же болбосо двойная работа болуп атат. Убакыт көпкө чогулуп атат. Тагыраак айтканда инфокомдун оператору документти кабыл алып атат, бирок кол койбой, кайра паспорттун столдун документ операторлоруна же жетекчилерине өткөрүп берип атат. Алар кайрадан ошол документтерди текшерип чыгып атат. Калкты тейлөө борборундагы жаралган мүчүлүштүктөрдү жоюу боюнча санариптик өнүктүрүү министрлиги тарабынан аракеттер көрүлүп, жаңы жылдан тартып айрым иш кагаздарды жарандар облустун борборуна келип убара тартпай, жашаган жеринен алууга мүмкүн болот. Жарандардын жанагы кезек күтүүсү көп болуп атат. Ал жаатында биз бүгүнкү күндө иш жүргүзүп, жанагы айыл өкмөттөргө делегирование полномочий деген мыйзам чыккан. Ошол мыйзамдын алкагында азыр каржылоо маселесин финанс министрлери менен жумуш жүргүзүп, мына буюрса 1-январ 2022 жылы ишке киргизели деп аракет кылып, ошонун үстүнө иштеп жатабыз. Белгилеп өтсөк, Баткен шаарындагы калкты тейлөө борборуна керектүү документтерин алуу үчүн облустун бардык район шаарларынан жарандар келишет. Элдин санын азайтуу максатында Кадамжай жана Лейлек районунда да кошумча борборлор ачылган. Бирок натыйжа берген эмес. Улан Маккамбаев, ЛТР, Баткен облусу.